Ассаламу алейкум, биздин каналдын катталуучулары жана көрүүчүлөрү, саламатсыздарбы? Биз ундун баасын, майдын баасын, кичине продукттардын бааларын билип бергенге аракет кылабыз. Биз Ош базар жактагы ак ундун маңдайында складка келдик, достор. Бааларын азыр сиздер менен чогуу билебиз. Сиз биздер менен болуңуздар. Азыр бул жерде балдар менин жанымда, азыр бир эки суроолорго жооп берет. Ассаламу алейкум. Алейкум. Иштериң кандай болуп атабы? Жакшы, кудайга шүгүр. Могу ундардан баштасак, э? Ундар булар 2150дөн, могу Сарыаркалар. Бул канча килограмм? 50 килограммдан. 2000 канча сом? Эки миң эме 150. 2150, это минимальный баалар, э? Ходовой ундар да буларчы. Ходовой ундар мынакей. Кайсы анан? Бул өтө эле Ак басар дейт, мынакей. Бул Ат басар, 2000 Ат сомдон. басар. Биринчи сорт. 2000 сомдон, э? Жакшы, биринчи сорт. Так, количествосу көп экен, э, жакшы. Мына Ынтымак баасы дейт кана? 950 сомдон. 950 сомдон, э, мынакей, достор, 950 сомдон дейт. Ушул жерде эле 10 килограммдык ундар турат. Булар Мынакей. эмеден, 470 сомдон. Алия дейт, 470 Алия. сомдон, э, 470 сомдон. Туздар канчадан болду, туздар? Булар эме, 130 сомдон. 130 сомдон. Кандай, пачкасыбы? Бир Бир штугу, а, бир блок, э? Бир блогу да. 130. Канча бар ичинде? Ичинде бул канча, 10 штук. 10 штук бар, э, ичинде. Мынакей, достор. Вермишелдерди да көрсөкпү? 10, 20 штук болгон. Точно знает, 20 штук болот экен, э, 20 штук туз мынакей. Канча сом дедің? 130 сом. 130 сом, достор. Макарондор бааларын айтайын, минимальный бааларын. 135. 135тен канча сомго чейин? 3 килограмм да буларчы. Жок, 3 килограммдык 135 сомдон, э, өйдө. А могу пияздар канча экен? Пияздар эмеден, 30 сомдон да килограмм. Килограммы 30 сомдон дейт, достор. Мынакей, пияз бар экен. Май барбы, май? Майлар и магазинде. Магазинде. Азыр магазиндин ичин көргөзүп беребиз. Азыр ушундай болгон баалар. Так, достор, майларга келдик. Айта бер. Майлардын баасы мынакей, үстүндө жазылып турат. Үстүндө жазылып турат экен, мынакей, достор, көрүп атасыздарбы? Могулардан. Мынакей. Так, 1 литрден баштап, э? Мына май. Булар жазылуу. Так, азыр доллар түштү кичине, булар арзандадыбы, кандай болуп атат баалар? Булар эми арзандайт, ошо эми доллар түшүппү, кичине арзандайт болуп. Чатып эле, эми доллар көтөрүлсө көтөрүлө берет, түшсө түшүрө берет булар. Өзү ушундай болуп атат экен, достор, мына майлар. Жок болуп атпайбы. Мынакей. Сыккандар. 870 сомдон дейт. Бул 5 литрлик май, э? 5 литр. Олейна дейт. Мынакей, достор. Жакшы. Мына күрүчтөргө өтөйлү, достор, күрүч, Күрүчтөр гречка. Баалары. Күрүчтүкүн айта берсең. Күрүчтөр мынакей, мына жерде турат. Жазылып Мына жерде турат, э? баалары мененчи могулар. Ошо көрдүм. Моундайлар турат. Мына 75 сом дейт. Бул эмне күрүч? Ат. Бул эмеден, кубанский деген күрүч. Кубанский күрүч. Бул байдалабы? Бул мынакей. Лидер. Байдала. Лидер. Могул да азыр. Калбай калды. Эң жакшы күрүч ушул, достор. Байдала деген. Казакстан, э? Казакстан. 75. Анан өзүбүздүн кол күрүчтөр бар, баткенский. Мынакей, могул да кол күрүч, байке. Мынакей. 90 сом могул. Кайсы? Могул эң жакшы, Алянга деген. Алянга деген Жалал Абадтыкы. Мына Жалал Абадтыкы эң жакшы күрүч бул дагы. Анан Баткендики бар, мынакей, жакшы күрүч. Өзүбүздүн өзгөн күрүчтөн өтөрү жок. Мынакей, достор. 135 сом экен килограммы. Жакшы экен баасы. Лазерби, Ташкент? 150 сомдон. Ташкент лазер 150 сомдон экен килограммы, достор. Ушундай. Достор, сахардын килограммы 85 сомдон болуп атат. Бул жердин адресин жакшылап айтып койгула. Эме. Кулева, Сымбат. Московский 3. Сымбат деген май. Сымбат деген май, Кулиева Московский 3 дейт номер. Сымбат деген май. Мына, достор, Московский, ой, этот Кулиева менен Московский көчө кесилишет, Акундун маңдайы. Мына ушул жерге келесиздер, достор. Ката кемчилик болсо алдын ала кечирим сурайбыз. Мынакей, бул жерде жазылып турат. Мына, достор. Сымбат деп сыртынан тартып атабыз, достор. Азыркы склад. Бул жерде обменка бар экен. Мына. Келип алып атып, акчаңыз жетпей калып, доллар болуп калган болсо, бул жерден алмаштыра коебуз. Мына 84,50ден алып долларды 87ден сатып атат, рубльди 90 тыйындан алып 90,50, 95 тыйындан сатып атат, достор. 30 март 2022 жыл, Бишкек шаары, Акундун маңдайы складтабыз. Un базар. Мына, достор. Сымбат деп турат. Мындай склад. Видеону аяктайбыз. Сак саламатта туруңуздар.